Арендадан бошотобуз. Рахмат. Ресторанда отурганда жакшы отуруп алып. Ой, азам. Мен бүгүн келип кабар алам сенден. Обедте келип кабар, күндө через день келип кабар алып турам. Байман Эркинбаевдин үй бүлөсү. Эжелери иштетип келишкен экен да мынаны айланасы. Жок, бул муниципалитетпи, биздикиби? Жок, булар жеке менчикке кызмат болот. Я. Мурдадан жеке менчик өтүп кеткен. Жеке менчикке. А өзү көпүрөнүн асты биздин муниципалитет болуш керекпи? Ошол болуш керек, жеке менчик болуп кеткен экен. Анан муну прокуратуранын бир талабы менен, прокуратура астыларын эч кимге бербесин деген талап менен Сотко берилген, а? иштер иштеп атат. А, ну все хорошо. Так, могу парктын ичине кантип киребиз? Жабык экен, а? Так, канча бунун аянты? 22 соток. 22 сотых, а? Так. Ал деле аз бирок, 600 миң. 600 миңди булар бир айда эле таап коет. 10 күндө таап коет. Газпром ошол жетекчисинен кат жөнөтүлгөн. Турсаңыздар. Сен эмени, Адилет, эмени чакырчы бүгүн. Рашид акени, Тагаевдичи. Сүйлөшөлүчү ушуну. Кандай кылып экен, а? Сен да чогуу киргиниң. Биз келишимдерин алып киребиз. Ооба, келишимдерин алып киргиле, Адилет, чогуу алып кирип сүйлөшөлүчү, алар курушат. Так, могу эмне? Так, бул объект Париж программадан. Болуп атат, тихий зона деп жасалган. Так, кое тур. Мынабу зоопарк. Кана, зоопарк кантип киребиз? Ассаламу алейкум, келиңер. Алейкум. Ажеке, кандай, жакшысызбы? Иште жакшыбы? Зоопаркты ачыңчы, көрөйлү. Силер, тынчмысыздар? А. Так, канча? Бир 20-30 сотиктей чыгат экен же деп себегиле. 20 сотик чыгат экен, а? Эме, Дастан. Төө куш. Я. Лама бар экен. Түлкү бар экен, а? 10тачы койдум буну. Ушу тыйын чычкандарды паркка кой берсе болбойбу? Өлүп кетеди. А? Бизде жегени нерсе жок да. Булар хаммасы кармалган да, экологиядан таможня өтүп кеткенлерди кармап бизге алып келип берди. Бишкекте баардыгы эле көчөдө жүрөт го. Бишкекте жегени овқат болса керек. Буну азыр таможняда кармалганларды полный реабилитация кылып менге алып келип беришти. Мына Алайда кармалган бүркүтлөрдү менге алып келип берди экология. Мына, карман чипалени. Келесиң бияка? Ha, келесиң. Отуруп ал. Yo'q, odamlarga qaramaydi, manga kelib o'tiradi. Ey, o'qimagan. Tushun pastga, manga keling. O'tiring. Restoranda o'tirganda yaxshi o'tirib oling. Ой, азам. Красавчик. Voy, Ой, азамат. Machechka. Bu yerda meni красавчик larim. Simba bilan Tera. Арыстан. Ha. Yo'llik qilmaymiz. Yo'q. Yig'lamang. Булар арыктап калыптыр, а? Yo'q. Ha? Vesidan og'ir. Ha. Vesidan o'ta og'ir. Qarang, niqta. Ularni qoni sal kichkina ichiga kirish kerak edi. Ey. Bular наоборот упитанный. Biz yaxshi boqamiz-da bularni. Ha. O'rislar ham kelib, тем более красавица ekan. Ha. Упитанный ekan, yaxshi boqibsizlar. Тем более ручной ekan. Qo'lda ovqat yeydi. Eshikda birga yuraveradi. Да? Bundan soska bilan boqib katta qildi. Сыртта жүрө бересизби? Yuraveradi, спокойно yuraveradi. Азамат, молодец экенсиң. 40 yilda staj ham. 40 yil staj. Аренда төлөйсүзбү? Ha, arenda to'lanadi. Канча аренда төлөйт? 400 ming. Жылына 400 миңби? Так, анда сизди арендадан бошотобуз. Rahmat. Rosa qiyin ekan boqish. Ооба. Qonni Бошот арендадан. Эме? Толкун Абсатарович. Шаардык кеңешке киргизебиз. Ооба, шаардык кеңешке киргизгиле дагы, могу зоопаркты арендадан бошоткула. Ha, yetimxonalar бесплатно, детдом бесплатно, Красный Крест бесплатно. Yana kar, cho'loq, soqovlar shaharda бесплатно. 3 yoshgacha yana бесплатно menda. Ооба. Xalqqa ishlayapti. Так, биз азыр атыңыз ким? Ibrahimjon. Ибраимжан аке. Азыр сизди биз горкеңешке сунуш беребиз. Мен төрага менен, депутаттар менен сүйлөшөм. Сизди арендадан бошотобуз дагы, сизди шаардын бюджетинен көп болсо да азыраак каржылаганга аракет кылабыз. Сизге жардам бербесек болбойт экен. Ооба, өнүктүрүш керек булардычы. Аюулар бар экен, арстандар бар. Так. Булар бул жерчи? Парк реконструкция болуп жатат. А, Аристин долбоору башталган. Аристин долбоору менен алты проект бар, ошо алты проекттин бири ушул жерде. Так, качан бүтүп калат экен бул? Кудай буюрса, май айынан бүтүп беребиз. Сиз кимсиз? Подрядчик. Подрядчиксизби? Ага. Акча бөлүнгөнбү? Ооба, акча бөлүндү. Так, майга бүтөбү, кудай кааласа, э? Кудай буюрса, май айында. Все, так, апрель, май, 1-майга бүтө аласызбы? Ооба, колдон келген аракет. Так, 1-майга чейин эметип, а, ооба. Тезирээк кыймылдаңыз, тезирээк, тезирээк. Азыр только бул күндүзү иш болуп атабы бул жерде? Ооба, ушул ооз ачкан убакытка чейин, эртеңден башталат. Так, Адилет, Рукап, сен күндө эстетип турчу. Күндө ушул жерден келип карап турайлык. Мага эстетип тургун, эртең менен жумуштан келгенде эле, жакын эле да мына жумуш, а? Ооба, мен күндө бир неделяда бир эки үч жолу келип карап турайын булардычы. Түшүндүң, э? Эстетип тургун мага. Атыңыз ким? Өмүрбек. Өмүрбек, Өмүрбек, тезирээк, тезирээк, а? Мына че-то мына кыймылдабаптыр дейм да, темирдин жатышына караганда. Жок, булар коюлуп туруп. Тетиги ташты канчадан алдыңыз квадратын? 9 доллардан. 29? Я. Ооба. Эки бала келип суранып, зорго алганбыз. Ай, Алыштычы. Ооба. Тогуз дарагы. Өмүрбек, бат бат кыймылда, бат бат кыймылдагын. Эме жок, бул жерде маселе жокпу? Эч ким келип придраться этип, эметпей атабы, мешать этип, тоскоол болбой атабы? Эч кандай маселе жок ушу. Все. Мэрия менен эле макулдашып. Вообще шикарно болот экен. Могу да? Өмүрбек. Мондай да? Ушундай болот да, парк өзү. 1,5 гектар. Бул жерде могу скейт парк деген бар. Анан памптрик деген бар. Эме менен ойношот. Андан сырткары могу воркаут деп коет, турниктер бар. Детский площадкалар бар бул жерде. А бул жерде амфитеатр бар. Баягы сахна. Могу жазылып турат мына. Анан могу жерде Амфитеатр. мындай эмелер бар. Беседка, детская площадка, фонтан, Бүт бар караганда. Скейт-парк, стенки из мозаики. Жай кетти. Я. Ошо Мунусу жай кетти. Буйдадан көз. Дөңдүн борун көрдүңүзбү? Гранит кылып. Ооба. Канча бала иштеп атат? 40-50 бала. Мен бүгүн келип кабар алам сенден. Обедте келип кабар, күндө через день келип кабар алып турам. Түшүндүңбү? Мен жок болсом, Рукап келип, ооба. Күндө, каждый день келип, Өмүрбек, байланышып карап тургун. 40 күндө успеть этпесең, акыбал чатак. Түшүндүң, э? Тем более акчасын алсаң. Макул, давай, ийгилик каалайм. Давай, жакшы. Жакшы деген бат-баттан кыймылда, макулбу? Карачы, мына бардак болуп кетиптир. Ушуларды өзүң эле билип кылса болбойбу дейм да, ким? Я. Өзүң эле билип жасай бербейсиңерби? Так, бунун аянты общий 12 гектар, э? Ооба. Так, могучу. Фонд туризмга берилген туристтик борбордун Rest Point деген. Rest Point. Общий канча жерди арендовать этесиз? 180. 3 гектар. Өткөндө келген кишинин жана 5 миллионго көтөргөн, э? Ооба. Ошонун ичинде, 5 миллиондун ичиндеби? 5 миллион ичинде. Көтөрдүңүз, договор түздүңөрбү? 5 миллион. Кана, көрсөттүңүзчү, 5 миллион ичинде эмне бар? Может, аз түзүлүп калгандыр. Көрсөтүп бериңизчи, 5 миллион ичинде эмне бар? Так, мынабу эме бар. Бир, может, ашкана, э? Бул жак муниципальный түз өздөрү келишимче башка соода кылгандар бар. Мына ушу бурч бизге каралат да. Так, буну ким, эме, биздикиби? Так, канча эметесиз мунун арендасы? Булар Бекзат. Бекзат, 1,5 миңден ар бир точкасы айына. 1,5 миң? Бул эмне 6 сатат? квадраттан. Я. Ар бир 6 квадраттан. Эмне алышат булар? Жөн эме Соода сатып. Соода сатып. Мурда урук дөмөсү бар болгон экен. Ал жерде мурда курулган да. Жер муниципалдык. Ээси ким? Эсисине барында бар. Абсаматов деген Зарыл деген. Иштетпейби? Иштетет, бирок арендага берип атат килердечи. Үй туруп алган аркасынечи. Жашайт. Кандай жашайт? Баягы мурун насосный аяка насос станциясы азыр иштен чыккан, жөн эле турат. Бул эмне болгон здание? Зеленхоз. Эмне болгон здание? Билбейсиң, а? Максат, эмне болгон здание? Билбейсиң. Замирбек Баевич, сиз да билбейсиз. Уточните, могу кичине порядок приводить эткиле. Мону билбейм эми, кандай кылыш керек? Татынакай эле здание экен, жалко бузганычы. Бул всё ремонт кылып койбойбу? Я айткыла, оңдотсун, макулбу? Чечилип атат. Берип атат ушу арендага берип. Чын эле өзүм эле 15ке жакын адамга берип койгон. О, ичиниби? Жок, сырт. Бул канча аянты? Өзү китеп боюнча 18,5 метр. Мына ачсам. О, бул совсем жарабай калыптыр, э. Бул азыр кимге караштуу? Соттошуп, немесин кайтарып аткан жери ушул да. Азыр буну Айбо. Тут вообще Бангладеш го. Так, муну срочно эметкиле анда, тазалаш керек экен да, карачы. Уят эми мынтип турсачы. Скамейкаларга да чыгып кеткен да. Ооба. Срочно тазалайлык. Так, в особый контроль напишите. Так, эметкиле, батыраак алып тазалайлы, уят эми муну, карачы. Шаардын орто эң жакшы жерде экен, карачы, оңдоп түздөп. Я. Өзбекстан элчилиги Навои парк болгон үчүн постоянно жардам беребиз деп келет да. Бул жактар оңдоп. Так, ошондо бул кимдин атында? Алишер Навои атындагы парк. Жок, мына жер. Палбан сарай деп коебуз. Жок, кимдин атында деп. Мурда Байман Эркинбаевдин үй бүлөсү. Эжелери иштетип келишкен да, мынанын айланасы. Эме, Чолпон Алиевнабы? Жок, анын кайнэжелери болуп калабы? Байман Эркинбаевдин эжелери. Все, уточните, кто хозяева. Баласы карап атат. Я. Баласы карап атат. Все, айткыла. Балдар жакшы адамдар, өткөрүп берсин деп, бекер эмне кылат муну кармап? Келишим бар үстүндө строениеге депчи. Жер боюнча бизде турат муну. Строениеге эле сатылып кеткен дагы, ошого чечим болуп калган да. Уттук 600 чарчы метр. 6 соток, э? 6 соток, ооба. Уттук. Уттук. Бул дагы жакында чечилди, бул дагы. Жакында биз. Все, мамлекет мэрияга алабыз. Все. Мага сен ушуну, мага ошо объекттер боюнча айтып турчу, пожалуйста, макулбу? Так, могу дагы часть жеке менчик, э? Я. Кайтарылган. Мына жеке менчиктен сот аркылуу кайтарылган. Кайтарылган. Рухсат калыптыр муну. Бизге, биздики бул уже муниципалитет, э? Карачы, вообще карабайт экен. Эмне кереги бар, өткөрүп бербейби мэрияга? 660. Я. Чакырып сүйлөшүп эле кылсак, соттош биздин эмелерди өткөзүп берсин деп эле сүйлөшсөк жакшы болот. Сүйлөшпөйсүңөрбү? Неме, мурун 660 өзү 5 жылга берген экен деп, 90-жылдарычы. Андан кийин бул акырын баягында сатып алып, неме кылып, реконструкция алып туруп, реконструкциянын негизинде эле собственный кылган экен. Ошолордун баарын азыр жокко чыгарып келип атабыз. Сен магачы ушул объекттер боюнча баарын Бар, бар. алып кирчи мага, макулбу? Макул. Эме? 12 объект боюнча. 12 объект боюнча алып келген эле мага. Булар баары сиздики, э? Арендада турушат бар баардыгы. Могу жаңылап коюңуз. Бул иштейби? Иштейт. Бюджетке 1 сом төлөбөйт да булар. 55 квадрат метр, э? 144 квадрат метр. Бул Ак боюнда турат го. Ооба, жок, уттук, неме кылдык, мындагы алабыз жак. Мага бул боюнча информация бересиңер, макулбу? Так. Бул жер базар экен, парк эмес эле, а? Себеби деген алар сот. Уттурдук. Уттурдук. Себеби ал мындай неме, соттордун чечиминде болду. Реконструкцияга уруксат берилген, жер жөнүндө сөз жок. Муниципалдык менчик башкармалык интересинде мындай каралган эмес деп туруп, алар тартып койду. Анан бирок биз кат жаздык прокуратурага. Ушул баягы зем инспекцияга берип, ошол аркылуу алайлы деп катты бергенбиз. Жакында дагы бердик. Алса болот, мында алабыз. Мында калбаса ЖЖКда экинчи баягы Азия курулуш, Азияда күрөш боюнча. Бул палбан деген ЖЧКсы. Ошонуку. 450 чарчы метр. Могу бир порядок кылбайсыңбы, эме? Алмамбет, ким эле жанагы арендатор? Самат. Могуну оңдо, түшүндүңбү? Муну иштетпей деген го, эме, Эсен. Айтыш керек экен, өткөрүп берсин деп. Өзү же өзү иштетпесе. Парктын ичи мына бардак болуп кеткен, ызы чыгып келген, жеке менчик болуп кеткендер да. Баардык площадьтан чыгып салышат, мына тазалык башкарбай. Все, болду, айтабыз муну. Значит, Чолпон Алиевнанын эки объектиси бар экен. А? Могу мен аркы жер. Все, түшүндүм мен. Биздин тарапка чечкен. Кечээ буквально 6-мартта булар кассация беришти. Биз тарапка чечтик. Бул жерде. Так, муну оңдогула, сатынакай кылып оңдогун, түшүндүңбү? Так, сен моундай кыл, могуларында мрамор баскын, түшүндүңбү? Колуң чөнтөгүңөн чыгар, качы депсиби. Мынаны эметип, сол бийигирээк көтөр, где-то бир 50 сантиметр кылып көтөрүп, тегерегин бетон куй дагы, кара мрамор менен басып, ичтерине гүлдөрдү тиккин, түшүндүңбү? Гүлдөрдү, газондорду тик. Так, срок исполнения качан бүтөсүң? 15 күн. 15 күн. Так, жаз, 15 күн. Так, бүгүн 5-апрелде мен келип көрөм. Эмелерди кармап калды, ушинтип болуп атат да. Дарактар көбөйүп кеткендечи. Кара, могулар болбой калып тур го, мынаны бир формовка кылып. Ай, жок, мына бактарды айтам, кара, могу совсем. Ай. Мына жакка өткөн кишилерге деле уят да. Мен түшүндүм, эгер көпүрө кылсак, макул, көпүрө кылайлы. Бирок тет жакта жолду пробка кыласыңар да. Я. Я, кара. Макул, азыр мынаны мен уруксат алып берейин сага. Азыр бияка клиенттер тетиге чейин машиналерди коет дагы. Өткөндө келип көрдүк го, Сузактын ичи эме болуп атат да, ушул жактан парковка караштырсак жакшы болот. Мейли, караштырайлы анда. Бияк иштелбей эле турат, баягы чайкана. Ооба, эгер ушул жерди стоянка кылып ачуудай болсок, баяктычы көпүрө кылсак болот. Ооба, эмеге ал вацкоз, алар эч нерсеси жок. Алар беш эле киши, жанагы жетекчилер. Алар иш кылбайт, просто жөн эле кагаз менен отурушат да. Өзүбүз тазалайбыз. Значит, понедельниктен баштап, э? Понедельник баштап, Нурматовдон Навайга чейин под нарктын ичин тазалайбыз эмелерди. Арестти да чакырбайлыбы? Себеби ошол Нурматов көпүрөсүнүн бул жагы, Достук көпүрөгө чейин финансирование бөлүнгөн эле да Дүйнөлүк банктанчы. Эмнесине калган, благоустройствосуна кичине калганбыз. Давайте. Берегоукрепляющий иш кылыш керек экенбиз, а? Проблема аябай көп экен да, кандай кылсак болот экен муну, э? Жана кара. Мына жеп бияка кирип атат, көрдүңүзбү? А? Бизде баягы экинчи этапты өткөндө көрдүңүз. Ушунда бар да, кийин токтотуп койгонбуз. Башкача кылып подпорка кылбасак болбойт мына жер. Ооба. Могу кара, вообще ужас. Тетиги Нурматов көпүрөдөн мояка чейин тазалаш керек экен дечем полностьючу. Калтырайлы дарактар биринчи. Ооба, балта. Жок, мына токойду алыш керек да. Токой. Я. Формовка кылабыз. Ооба. Муну көтөрдүк, э? Сезонго төрт, жок, 450 000, муну көп айткан жоксуз, 450 000 келип төлөйт сезонго. Сезонго. Бир сезонго. Эме көтөрүң. Көтөрүңүз. Так. 3 ай иштей була, 4 ай иштей. 3 ай. 500 миңден төлөсүн. 1,5 миллион жазыңыз. Түшүндүңүз, э? Так, урматтуу жетекчилер. Эртең рейд болбойт. Эртең 21-март.